komandalar. İkili çarptıralar gülen. Gülen. Судьи, первый раунд! Время! Бой! Расул ішіне қарара тұрысычан, әлемі Санджар болсы, гүгірі тұрысычан. Бұна кей азыр тепті. Құлай сақтаға тұғармашу атшы. Екі өтен нақты қырғыздың жиіттер екен. Намыскөй. Бара келді. Эртай Машер өлінді. Екі жігітіміз мұшташа версін кейінкілерін ескертіп қойын. Егенбер дейіп, Асатбек менен Қасымбек ұлы Дастанбек. Дайырдан қыла. Ошонтип майданында бүгүнкү эртай матчтын 10-чу катышуучулары Санжар менен Расул согушуп атат. Экөөнүн тең мушташы кызыктуу өтүүдө. Экөөнүн тең үмүттөн жеңиштери чоң экени көрүнүп турат, билинип турат, сезилип турат. Экөө тең эң жакшы аракет кылышууда. Эл тымып, кимиси жеңер экен деп күтүп жатышат. Баракелде Расулдун соккону Санжар жерге бир жыгылып кайра турду. Санжар чочулагансып турат, коркпо жигит. Расул негизи Шамбагай согууда. Шамбагай алууда. Санжар андан ким калган жери жок. Расулдун колу узундук кылат окшойт. Алты сантиметр бою бийиктик кылат экен да. Санжар коркпо, ушунту ушунту үйрөнөсүң. Мушташ. Ошонтип эр жигиттердин эртай матчы эң сонун өтүүдө. Эл мемиреп сонун угуп атат, көрүп атат. Чыдап алгандар сүрөнгө алууда. Ай, Расул буттон алып бир ыргытты. Булардын негизги ыкмалары муштум менен эле бетке, ийике, денеге муштап окшойт. Расул жакшы муштап кетти окшойт. Отуруп
Ошентип, биринчи бөлүк бүттү, эр таймаштын. Балдар эс алсын. Биз кийинки эрөлдө Эгенбердиев Асатбек менен Касымбек уулу Дастанбек чыгарын эскертебиз. Даярдангыла жигиттер. Эгенбердиев Өзбекстан экенин айтып коёюн. Эл дуулдап турсун. Эс алууду бүттү. Эрөөл майданындагы рефери чакырып жатат. Баштады. Оюндун экинчи бөлүгү башталды. Сиздер билесиздер, 5 мүнөттөн 3 сапар беттешет. Кыйындар толу 15 мүнөттүн эмес батыле жеңип алат. Мына азыр Санжар жакшы чабуулго өттү. Расулду бир топ ойлонтуп койду. Ой-ой-ой. Аллах. Кендибек уулу Алмаз боец, сиз эски сөлкө келчи. Санжар аңдып жакшы эле аракет кылып атат. Ай, уштун менен жетип калган жолу. Эки жигитте тең намыс бар экен. Намыстары күчтүү экен. Алдыра койчу эй түрлөрү жок бири-бирине оңойлук менен. Жанатан Расул кыл көрсөтүп атты эле. Азыр эмнегедир биринчи өлүктөгүдөй көрсөткөн мындай өтө күчтүү куштумдары жок болуп атат. Санжар ырын таап алды окшойт. Баракелде. Силерди таап тарбиялап өстүргөн ата энеңерге рахмат. Расулдун кийинки муштуму катуу тийип калды. Бетке катуу муштап кетти. Санжар ооругонун деле сезген жок окшойт. Санжар таш окшойт. Тиш сактоочу болсо ырып кетти Расулдун. Кайра. Бара келди. Жалтанмай жок. Окуяй. Экөөнүн тебишкени күчөдү го.
Расул чауыл көтік өніңдің өт. Рингтің ортасында ата аңдашын сетканы көздей қысып атады. Әй, қатырақ соғып кетті, құдай ұзақта. Қалды қатуын ай. Қалып өтіп қалдық жәді Санжарды. Чыда, Санжар, чыда. Өзерлік қыл, өзерлік. Расулымыз оңай құтылып кетті Санжардың азықты чауылына. Уақытта бітті Санжар теп та жыға теп алды. Барғыла жігіттер. Қайрадан 66 салмақтағы 11-ші жұптарды шақырамыз. Егенбердиев Асатбек, Өзбекстан, Қасымбек ұлы Дастанбек. Дайырдан ұла. Үшінші чешуші бөлік. Жесен Жемен. Расул Үстеков астық чауыл көтті. Күші қанчасық ажеті ерекен. Оп, бірекілді. Санжар жерге жықты, бірақ мойны Расулдың қолында. Мұнты қояуы жәйінде олып. Болды ба? Ойындың үшінші бөлігінде мұн туықмасы менен жеңішке қарасай Расул жетішті. Азамат, екі ойыншы қатен ел разы. Бұл ойында 10-ші жұптың 66 килограмм салмақтағы әрелінде жеңішке қарасай Расул жетішті.